Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Универсал базар YouTube каналына, достор, бүгүнкү чыгарылышта Токтомат Зулпиев айылдык аймагынан чыгып жаткан алдыңыздардағы Чумкара аттын сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизели. Аттын ээси, достор, Юрис ака. Достор, мен өзүм Наиш акам болот. Ат тууралуу эле айтат го, түнкү саат 3тө тургузсаңар дагы айтып берем дейт го. Эгерде ат тууралуу сурай турган жерлериңиздер болсо дагы сураңыздар, анан Айш акамдын телефон номерин калтырамын. Толук маалыматын өзүнөн алсаңыздар дагы болот. Анда чыгарылышты сиздерге жеткизүүнү баштайбыз. Юриске, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Так, жаныбар, машалла, иштериңиз жакшыбы, Айшка? Аттын аты чыгат экен, а? Бул атты, ака, Чумкара деп себебин айттым. Анан биринчи кайманат тууралуу сүйлөшүп, анан ушинтип аттын маалыматын берели, кандай дейсиз? Кайманатын Ягуар коелуш. Кайманаты Ягуар, а? Акыйкатта Ягуар, достор, мына аттын тездиги тез экен да. Тездиги тез. Тездиги тез. Юриске, эми жаш тууралуу айтыңчы. Жаш 2 асый 5 жаш. 2 асый 5 жаш, а? Мына, достор, көрүңүздөр, аттын аты чыгып атат. Эми мен көрүп турганым, бир тарабы сыны өтө келишкен. Сынына мен мындай сыны жакшы экен деп мактап айта аламын. Ал эми улагы тууралуу, Юриска, айтыңчы, бир кандай ат экен негизи, өнөрү? Үйүрү. Улагы, үйүрү деген аттардын бири, а? Мындай да, Сайдылла. Оттогондой кичине сураштырып, билип, анан алабыз. Өзү негизи аттын толук маалыматын аласыздар. Эми сиздер дагы ишиңиз пока ушул болуп келатат, а? Кудай кааласа, а? Үйрөнүп калдыңыз, а? Эшикке түзүксүз. Сурап алдык. Сизде көп талант бар негизи. Төрт казык тазабы? Төрт казыгы таза, Сайдылла. Жеп ичиши. Мына башка убактарын да көрсөңүздөр болот. Бирок мен биринчи алы машинада келе айтып көрүп, ат турганын көрдүм. Бул Польша экен дедим эле негизичи сынын. Карабаев. Карабаевдин өтө күчтүүсү. Таза кандуусунан экен, а? Таза кандуусунан экен. Уят кылбай турган ат. Бою канча чыгат, Юрска? 165тин тегереги. 1.65тин тегереги, а? Ооба. Аттын боюн эмне кыласыздар, достор, мына сынын караңыздар. Сыны Сынды. мине турган экен да. Мен мындай атты эми, мисалы, менден башкасы деле алып, мисалы, айтайын дегеним, улагы өтө күчтүү дедиңиз, а? Улагы ишеничтүү, а? Бирок улакка чаппай эле жөн эле минип, алиги айтат го, хабаска мине турган ат экен да, Юрска. Хабаска. Мында түз бастырыңыз аркасын бир. Чатка аяктарын, чатка аяктарын. Ана, достор. Чатка аягы дагы кең экен. Бери кайтара бериң, а? Аттын мүнөзү жакшыбы? Өзү жакшы. Ден соолугу жакшы, а? Ооба. Ысыкта эми чабып эмне кылайлы, ака? Кереги жок, а? Кандай дейсиз? Бир эле кой берип коебуз. Бир коюп коесузбу? Мынадан бир айдаң. О, туалет тууралуу дейт, туалет тууралуу дейт. Бир айдап кел. Айдаң. Машалла, мына. Мына. Кетти. Мына, достор. Аттын чуркашы. Юришке болду, болду, болду. Эчке неме? Ал ысыкта кыйнабай эле атты. Ысыкта кыйнабай. Мүнөзү жоошпу? Мүнөзү кармаганга жоош, а? Жоош. Буроолор кандай экен, экен мындай? А, башты көтөрүп бурулат экен, жакшы. Жакшы. Оттан бир нерсени күтсөңүздөр болот. Палваны келиш керек, а? Палваны келиш керек. Баасын айтың эми. Ягуардын бир баасын келиштирип айтың. Баасы жакын эле коебуз. А, 3600 доллар. 3600 доллар, а? Кеми бар, а? Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан кеми болот. Ал эми өткөрүп берүү же болбосо жеткирип берүү жолдору, доставка караштырылат. Юриске, соодаңызды берсин, ака. Жакшы клиенттер келсин. Ат алам деген адам келсин. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.